Birinci суроо келинчек менен ажырашкан. 5 жыл мурун ортодо бир кызыбыз бар. Ошол кызыма алимент төлөйм. Алиментти төлөбөй койсом, кыяматта карыз боломбу же болбойму дейт. Сиздин кызыңыз сиздин каныңыздан жаралган кызга сиз балагатка жеткенге чейин, башкача айтканда, аны башка бирөөгө турмушка узатканга чейин багуу сиздин милдетиңиз болот. Ал сиз келинчегиңиз менен ажыраштыңызбы же чогуу жашайсызбы? Алимент деген нерсе ошол биздин шариятыбыздагы мурда калган, жана казынын өкүмү менен калган бир өкүмдөрдүн бирөөсү азыркы биздин заманда, законубузда колдонулуп келатат. Бул алимент деп атасы ошол кызын бакканга милдеттүү деп мойнуна акча чегерүү. Негизинен ошол алиментти карап отурбастан, шариятта сиз багыш милдет болгон кызыңызга алимент беришиңиз, алимент эмес. Алимент мүмкүн сизге мамлекет бир канча өлчөмдөгүнү милдеттүү кылыш керек. Мүмкүн ал кызыңызга андан көп чыгым болушу мүмкүн. Мисалы, тамак ашына акча бериш керек, кийимине акча бериш керек. Ошондой эле анын мектебине контрагын төлөш керек. Эгерде автобус менен барып келе турган болсо, ал автобустун акчасын төлөш керек. Ошонун баардыгы сиздин мойнуңузда болот. Анан аны бербей койсом, кыяматта карыз болом, ушундай карыз болосуз. Алимент берсеңиз дагы азыраак болуп калса дагы карыз болосуз. Эгерде кызыңыздын мойнундагы жана муктаждыгы чечилбей кала турган болсо, демек сиздин кызыңызга, сиздин балаңызга толук кандуу бойго жетип, турмушка узатканга чейин багуу сиздин мойнуңуздагы милдет.